Мисалы марал адамдар жаныбарлар дүйнөсүнөн бөлүнүп чыккан алгачкы коомдо эле пайда болгон дейт бул маралдык жардам берүүчү. Ошол кезде дейт адамдардын ортосундагы мамилелер тыюу салуу аркылуу жөнгө салынган. Тыюулар бара бара каада салттарга айланган. Каада салттардын негизинде төмөндөгүдөй маралдык чечимдер калыптанган дейт. Мисалы, өзүңдүн пайдаң үчүн калп айтпа. Бул туура нерсеби? Өзүңдүн бир жакшы, мисалы сен өзүң бир жакшы нерсеге жетиш үчүн кимдир бирөөнү күнөөкөр кылып коюу бул туурабы, туура эмеспи? Туура эмес. Андан кийин жардам бергендерге ыраазы бол дейт. Сага бир инсан жардам берди, демек ал сенден корккон үчүн жардам берген жок да, туурабы? Ал сени сыйлады, демек анын кылган жардамына эмне кылышыбыз керек? Ыраазы болуп, рахмат айтышыбыз керек. Андан кийинки убадаңды аткар. Убада кылдыңбы бирөөгө? Аткар. Ал кичинекей бала болсун, ал чоң бир аксакал болсун, Мисалы, сен бирөөгө, мисалы үйүңдө кичинекей экөөңө мектепке келатканыңда эже мага бирдеме ала келчи десе, сен ага макул деп койдуң сөз жүзүндө. Бирок ошол нерсени аткарбай койсоң, ал балада сага болгон эмне жок болот? Ишенимсиздик пайда болуп калат да. Бул мага сөз жүзүндө эле алып келем деди, макул деди, тилекке каршы анын эмнеси сага болгон ишеними жоголот. Ошондуктан ар бир берген убаданы эмне кылыш керек? Аткарыш керек.